Улантабыз урматтуу телекөрүүчүлөр, таңманайчылар деп айтсак болот, таңманайчылардын телекөрүүчүлөрү. Бизге жаңы кошулган коноктор болсо, жаңы кошулган телекөрүүчүлөр болсо, кутман таң, ассалому алейкум. Улантабыз, бизде кезектеги мыкты, таланттуу конокторубуз бар. Анда тааныштырып өтөлү, академик Тургунбай Садыков атындагы улуттук көркөм сүрөт өнөрүнүн студенттери Нурайым Самарбекова, Марсель Тынаев. Кош келиңиздер, 5-чи курстун студенттери болосуздар. Саламатсыңарбы? Кош келиңиздер. Рахмат. Жакшы келип алдыңыздар. Баарынан кызыгы Расул. Мына ушул академияда, ушул факультетте жалгыз кыз окуйт экен, э? Мына ушул Нурайым. Нурайымдан баштайлычы, э? Бул бала кезден берки кыялыңыз беле скульптор болуу, же болсо бир сүрөт тартуу өнөрү? Кичинекей кезимде сүрөтчү болом деп деле ойлочу эмесмин. Академияга 17 жашымда тапшыргам. Ал жакта биринчи керамикада бир жыл окуп, андан кийин скульптура факультетинде кайра биринчи курстан баштап тапшыргам. Андан мурун сүрөтчү болом деп деле ойлочу эмесмин. Жалаң балдардын арасында окуган кандай сизчин? Факультет арасында жалгыз экземплярды урган. Ну, балдар менен окуган өтө эле кыйын. Анткени алардын көз карашы, эмелери башкача. А сиз биринчи атаман болом деп ойлогонсуз? Ну, ары мындай бечетинен сый мамиле жакшы, э? Жалаң балдардын арасында жалгыз кыз болсо сыйлап турушат го. Причетинен жакшы. Ал эми Марсель, сиз айтыңызчы, сиз эмне болуп тапшырып калгансыз? Тиги бул кыял беле? Бул кыял десем деле болбойт го эми. Кичинекей кезинен эле бирдемке тартышым менен мындай шык бар болчу да. Анан ушул 7-чи классымдын каникул булагында жайында телевизордун астынан кеткен жана строка көркөм сүрөт мектебине кабыл алынат депчи. Анан үйдөгүлөр менен барып көрүп, анан аябай сүрөттөрдү көрүп, анан ичимде бир кайда бирдемке пайда болду да, анан тапшырып көрөйүн деп өтүп кеттим. Анан ушул мектепте 11-чи класска чейин окуп, академия тапшырдым. Анан азыр ушу 5-чи курс бүтүп атам. Бүтүрүүчүсүздөр ошондой, э? Эгер элдердики баягы биринчи сүйүүсүн жолуктурганда жүзмө жүз көрүшүп, же болбосо далдары менен сүзүшүп ошондой окуя болсо, сиздик болсо сыналгыны карап, баягы өтүп бараткан текстерди карап, э, өзгөчө бир сезимдер пайда болгон экен да. Азаматсыз. Биринчи барганда ошо салыштыруусу болуш да. Аябай мындай мен жашоомдо бир каякта мындай башкача бир бурулуш болду да, эң маанилүүчү. Түшүнүктүү. Эми сиздерде бул сиздердин эмгегиңиздерди көрүп атабыз да бул жердечи. Сиз муну жасагансыз, э? Ооба, бул менин жумушум. Практикада жумушум 4-чү курста жайында жасалган. Бул өзүңүздүн мүнөзүңүзгө окшошпуй же бул жөн элеби? Мүнөздөрү бар экен, э? Эми бул альпинист сиздики, э? Ушулар жөнүндө айтып бериңиздерчи. Анда мисалы Нурайым, эмне үчүн альпинистти чагылдырып көрсөткөңүз келди? Бул жакта бизге атайын темалар берилет. Спорт же болбосо улуттук оюндар, исторический эле аллегорический ушундай сыяктуу деп эме атайын бизге темалар берилет. Анан ошол тема аркылуу биз өзүбүз бир образды чагылдырабыз. Бул болсо 3-чү курста жасалган иш. Философиялык ойду да камтыш керек да, бул жөн эле образ болбой, э? Бул болсо чтобы альпинисттин образын бериш үчүн кийиминен, сумкасынан, колунда кармап турган эмесинен билдиребиз. Мисалы бул баягы кредитин төлөй албай коюп качып кетип аткан киши да болушу мүмкүнбү? Жок. Биринчи эле көргөндө билинип туруш керек да. Мисалы сүрөтчү болсо
анын өзүнүн образы бар сүрөтчүнүн мисалы. Демек көргөндө эле оңой болуш керек, э? Оңой кириш керек, түшүнүктүү оңой болуш керек. Бийчи болсо, бийчинин образын эмнеден жасалган бул? Бул болсо, технология жана материал деген бизде сабак бар. Ошол сабактан жасалган. Бул болсо, бизге бронзага кантип которулуш керек деген эмеде эметкенбиз. А, жазылган. Ошол стадиясы бири. Биринчи стадиясы да, мындайча айтканда, гипске которуп, анан бул болсо воско эметилет. Анан восктон бронзага коюлат. Түшүнүктүү. Ал эми Марселдики болсо бул шамот экен, э? Бышырылган, э? Сиздики жөнүндө айтып бериңиз. Мен бул жумушум боюнча бул биринчи эскиз жазылган. Эскиз кичинекей кылып пластинден жазып. Алып көрсөм болот да, болмой? Болот. Көтөрө аласыңбы? Оор экен. Ошо эскизди жазып, анан кийин ушуну чоңойтуп жазып көргөм. Сүрөттөр менен иштейбиз, албетте. Ошол анан биринчи жазылган асоорум жарабай калган. Бул экинчи попыткада жазылган жумуш. Эмне үчүн жарабай калды биринчиси? Өтө эле чоң кылып салгам, өтө эле талпайтып салып чоң кылып калгам. Анан булар үчүн атайын силерге баалар коюлган да, э? Канча алдыңар эле? 5 алсак керек. 3 десең азыр мен таң. Сурабайсыз эле. Ушуга да 3 коебуз сизчи? Буга 5 алганбыз. 5 алгансыздар, э? Түшүнүктүү. Бул баягы өзүңүз айткандай, бир жасалган жумуш башка экземпляры жок, индивидуалдуу болот да. Экземпляр болот, если формасы болсочу, формасы. Формасы. Формасынан как конвейер сыяктуу кайра-кайра чыгарса болот, бирок ал да бир 10-10 эле чыгарсам болот да. Сиз азыр жеке буйрутмаларды алып иштейсизби? Азырынча жок, азыр дипломный жумуш менен иштеп атабыз. Түшүнүктүү, дипломдук иш болуп калды. Азыр эмне жасап атасыздар? Дипломдук иш үчүн мисалы муну 5 алыш үчүн канчачы курста дедиңиздер? 3-чү курс, э? 4-чү курс, 4-чү курста жасалыптыр. Ал эми дипломдук иш үчүн чоңураак нерсени талап кылышса керек. Эмне жасап атасыздар? Дипломду азырынча таап ала элек, издөп атабыз. Азыр издөп атабыз. Азыр жасала элекпи? Жазыла элек. Эскиздерди. Дипломго эмне жасайсыздар? Көлөмүнө жараша жасайсыздарбы же айырмасы жок? Жок, идея, главный идея да. Идея өтө мындай күчтүү, мындай адам сразу тартылып кайра-кайра көргүсү келе берген мындай. Мисалы акча, э? Жок. Жакшы жумуш жасасаң, конечно, акча келет. Жок, акчанын касиети бар да, кайра тартылып, кайра-кайра карап. Мисалы көчөдө $100 жатса, жөлөтүп кете албайсың да. Мисалы Нурайым менен Марсель акчаны жасап чыкса, анда Расул кетпейт болчу да, ошону сатып алмактары. Жаман көрдүм сени. Тамаша. Мисалы булар канча убакта жасалып бүткөн? Бир айдын ичинде. Бир ай. Бул да куркаш керек, печкага салыш керек, ушундай нюанстар бар да. Өйдө да биз Медер мырзага да суроо бергенбиз. Илхомдун орду кандай? Скульптура жасап атканда. Эми агайлар көпчүлүгү айтат, эми 100% болсо, анын 99% бул чыныгы эмгек да. Аябай эмгектен иштеш керек, 1% талант. Жөн, бирок баягы 99% эмгек дегенден бери Илхом менен жасаган нерсе баары бир башкача болот да. Илхом бул кээде эле келип анан жазылат да мендечи, мисалы кээ бирде эле мындай бир түнү мисалы жазылат. Бир түн жазсам болот, кичинекей өзүмө жаккан жумуш болот да алчы. Ушу аны да издеш керек, аны да уктабаш керек. Ушул. Демек Илхомго көз каранды эмессиздер. Карандыбыз кичине. Кичине бир аз. Бир аз. Нурайым, мисалы сиздин жумушту кечээ бизде ушул сиздер жака барып көрүп келдик да, кандай жасалат, эмне болот, анан мисалы суу аралаштырып, колулай болуп дегендей ар кандай нерселер болот да, анан кыз үчүн бул бир аз оорураак болушу мүмкүн да, анан азыр окуп жатып жениңиз келип кеткен учурлар болбойбу? Башка эле болбой деп. Ооба, андай учурлар болот, анткени биз темир биринчи чоң скульптура жасаш үчүн темирлерден глаголор кандай шестерка деп калың зымдан жасайбыз да эмелерди. Аны ийип жасаш ал өтө эле оор. Өзүңүз ийесизби анан? Жардамдашат, а жок болуп калганда өзүң ийген керек. Күчтүү деле болуп кетсеңиз керек, э? Ошондой десем болот. Анан бир практикада биз жыгачтан, таштан чеккен жумуштар бар. Алдында дагы
өтө эле мага оор болду. Эл агандай эле учурларым болот. Келечектеги жолдошуңуз мисалы эмне кыласың аны жасап? Бул мырзаларга ылайыктуу ийгеси экен десе эмне кыласыз? Билбейм эми аны. Азырынча айта албайбыз. Жакшы, муну татаалдаштырбаңызчы. Мына ушундай эмне ойлоп жаралып кетет экен да, ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто улуттук көркөм сүрөт академиясынын студенттери бар. Нурайым Самарбекова жана Марсель Тынаев. Эгерде сиздерде кызыктыруучу суроолор пайда болгон болсо, балким студенттер арасында же болсо мектеп окуучулары болсо деген кызыгып атса керек, бизде эле барсак болобу деген. Анда мына ушундай суроолор жайылган болсо, байланышка чыгыңыз, суроо бериңиз 56-56-72 номер аркылуу. Ооба, же болбосо WhatsApp аркылуу 777-40-02-02 сындарына смс билдирүү жибериңиз. Балким бул жигит менен айым сизге акча карыз. Ушул жерден студиядан суроо алсаңыз болот. Тамаша албетте. Мен сурайын деген нерсем айкелдерден бир аз алыстайлы. Жеке жашооңуздарда кумир туткан инсандар бар. Балким ушул айкел скульптура жаатында болуп калат. Ошол тууралуу. Эми кумир эми биздин урматтуушу Турмай Садыкаш деле мисалга алсак, ошол кишини кумир тутсак болот. Ошол шаарда бүт жана жумуштардын баары, жана филармонияны атап кетсек, могу Бибисара Бишиналиеваны жана ушулар жасаган эстеликтер жасаган Барцан революции, ошолорду көрүп биз үйрөнүшүбүз керек. Ошондой болгонго биз көмүр тутабыз. Алиме Нурайым, бул учурга чейин скульптура арасында айымдар болгонбу? Алар кимдер? Буга чейин болгон. Бирок мен биринчиси сиз анан жок, барын тааныйм. Бирок бизде анатомиядан берген эже бар, Рахат эже. Анан угуп калам Москвада азыр 6-чы курста, Петербургда, то есть Москвада эмес, Петербургда Тамила деген эже окуйт. Андан башкасын билбейт экем. Анан былтыр 2 кыз бүттү. Академиядан 2 кыз бүтүп кеткен. Ал эми сиз мисалы айымдар эле эмес, мырзалардын кимдердин ушул чыгармачылыгын, ушулар жасаган айкелдерин кызыгуу менен көрүп келесиз. Мисалы эгерде башка мамлекеттердикин алсак, Микеланджелоныкын, андан кийин Роден, анан Советтер Союзу учурунда да көптөгөн скульпторлор бар, ошолордуку жагат. Биздикинен болсо эң биринчи скульптор болуп кыргыз скульптор болуп, андан мурун орустар болгон Хабибуллин, Шесапал деген, кыргыз скульптор болуп Садыков Тургунбай агай болуп эсептелет. Биздин эң чоң кумирибиз ошол. Түшүнүп. Азыр дүйнө жүзүндө, практика жүзүндө көптөгөн скульптура жаатында башкача бир заманбап саркеч ойлорду камтыган бир жасалгаларды жасоо мода болуп жатат да. Мисалы баягы абада калкып турган кран бар, суусу агып турат ичиндечи. Ошол эле дүйнө жүзүндөгү эң чоң адам денесинин баягы анатомиялык сөөгү бар, немеде Швейцарияда жайгашкан. Ошол тууралуу бир аз сөз кыла кетсеңиздер, балким сиздердин оюңуздар дагы келечекте бир ошондой скульптура жаратам деген ойлор барбы? Бар ооба. Бул биз ошо биринчи окууну бүтүп ошол жаатында эмгектенебиз. Ошондой башкача идеяларды алыш керек ал үчүн. Ушул эмес, адамдарга да пайдалуу нерсе болчу. Мисалы эми кайсыл жумуштарды бирдемкеден стилизовать этип чыгыш керек. Мисалы кечээ деле көрдүк, фонтан жасаптыр, суусу агат, анын темирлеринен как жана гүлгө окшоп же одуванчик болуп көрүнөт экен да. Ошондой сыяктуу издесек болот, мындай жаратылыштан алыпчы. Ошондой. Мисалы башка студенттерди карай турган болсокчу, алар кадимкидей жазып, окуп ушундай болот, ал эми силерге барганда эле биринчи курста эле ушинтип ылайым менен башталабы же кандай өтөт силерде сабактар? Нурайым. Бизде в основном бизде практика жүзүндө окуйбуз. Теорияны агайлар өздөрү
эме жазалып аткан учурда эле айтып беришет, мындай жазалат, мындай болот деп. Эң биринчи жазаганда чоң-чоң мурунку гректердин, римдиктердин скульптурасын копия кылабыз. Гипстен жазылган. Шар, кубтан башталат биринчи курста. Анан баш ушинтип кете берет да. Ошондо бизге практика жүзүндө берилет теориябыз. Демек жазбайсыздар. Жазганда эми ал гуманитарный сабактардан. Азаматсыздар, биз тилекке каршы коноктор менен эфирди жыйынтыктаганга аргасызбыз. Убакыт саат келип калды окшойт. Акыркы суроо кылалы, бул жакта көптөгөн сөздөрдө теле көрүүчүлөр, абоненттер сурап жатат. Сүйгөндөрү бар экенби, бош экенби жүрөктөрү деген. Кыскача, ооба жок. Экөөбүз деп коюсуздарбы? Жок. Болду, кыскача жооп алдык. Эфирди жыйынтыктайбыз, урматтуу телеөрчүлөр. Мен жооп болуп калдым, Марсель айта кетиңиз. Кандай дейсиз? Бар. Сиздики? Жок. Жок. Канчалаган жүрөктөр жарылды, канчалаган жүрөктөр кубанды. Эфирде жыйынтыктайбыз ушуну менен. Келиңиз. Бүгүн бизде конокто Нурайым Самарбекова жана Марсель Тынаев болду. Ашык билдирип коелу, ал эми биз таң маанайды уланталы. Даба. Thank you.